Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Болот ТВ YouTube каналынын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Туугандар, учурда 2 күн болду, орустардын YouTube каналынан обращение кеткен. Азыр дагы группаларда катуу талкуу болуп атат. Котельники, Люберцы, Дзержинский, ошол Котельники жактагылар өтө этият болгула, туугандар. Өтө катуу текшерүү жүрүп атат. Ошол жактын жительдери, жашоочулары президентке кайрылуу жасаптыр. Эми бул жерде, ал жерде кыргыздардын, кыргыздар деп атаган эмес, тажиктер, өзбектер деп атаган. Анан мигранттар деген, мигранттардын арасында биз дагы барбыз, туугандар. Биз дагы мигрант катары эсептелебиз. Алар 70 проценти ошол мигранттар болуп кетти. Биз коркуп атабыз, ошого мигранттардын санын тыйгыла деген сыяктуу сөздөр айткан. Ошодон бери катуу текшерүү болуп атат, туугандар. Кармап алып, депорт дагы кылып атышат экен. Таксист мекендештер, ал жака барсаңыздар, этият болосуздар. Жашоочулар дагы көчөгө чыксаңыздар, этият болосуздар, туугандар. Азыр эмне деп кайрылган, эмне деп арыз жазган, видеосун коюп коем. Ошол жактагы жашоочулар видео обращение дагы кылып жазыптыр, кол түрүндө дагы арыз жазып, президентке кайрылыптыр. Азыр өтө катуу текшерүү болуп атат ошол жакта. Ютубтан дагы мен 2 күн мурун дагы ошол орустардын өзүнүн сайтынан көргөн элем. Бүгүнкү күндө уже 2 күн ичинде текшерүү башталып атат. Өтө катуу текшерүү болуп атат экен, депорт дагы кылып атат. Видеосун коюп коем, туугандар. Өзүңүздөр этияттаныңыздар, жолдо жүргөндө этият болуңуздар. Ошол Люберцы, Котельники жактагылар этият болуңуздар. Анан кыргыздар, башка улуттагылар, мигранттар мына Кузьминкиде дагы бар, келиши дагы мүмкүн. Этият болуңуздар, туугандар. Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители города Котельники, микрорайон Южный, обращаемся к вам от лица немногочисленных оставшихся русских жителей микрорайона Южный, городского округа Котельники. У нас в микрорайоне Южный создан таджикский этнический анклав во всей своей красе. В квартирах проживают мигранты в огромных количествах на этих съемных квартирах. Соответственно, у нас нарушены все наши права человека. Нам страшно уже здесь жить и здесь ходить. Мигранты пристают к несовершеннолетним девочкам, подросткам. В нашу сторону много звучит угроз. Когда мы начинаем снимать это все на видео, все нарушения закона Российской Федерации, в нашу сторону звучат угрозы. У нас по всему району грязь, мусор, лес, который наш лес, Томилинский лесопарк, который находится на Южном, весь в грязи. Да, его убирают, да, его выходят убирать, но он тут же опять превращается в помойку. Мигранты жгут здесь костры, бросают мусор. Детские площадки. Русских на них практически не осталось. Там одни сплошные мигранты и дети мигрантов. В классах по 80% мигрантов и лишь 20-30% русских. Мы вас очень просим, пожалуйста, примите меры. Мигранты не скрывают, когда мы начинаем делать замечания, нам говорят: «Уезжайте отсюда». Но мы не хотим уезжать. Это наша страна, это наша родина. И мы не хотим уезжать отсюда, мы хотим жить здесь, мы хотим растить своих детей, мы хотим безопасно жить на своей земле. У нас абсолютный бардак. Лес загадили. На детских площадках с детьми гулять невозможно. Жители города уходят гулять со своими детьми в соседние районы, потому что здесь просто невозможно жить. Пожалуйста, ограничьте на законодательном уровне въезд мигрантов в Россию, потому что этим жителям, которые сейчас находятся у нас в городе Котельники, достаточно было только купить гражданство. По-русски они не говорят, законов Российской Федерации не соблюдают. Помогите, пожалуйста, навести порядок в городе Котельники, а также микрорайон Южный города Котельники. Я бабушка 11 внуков. В то время, когда сыновья мои сейчас находятся в СВО, мне приходится провожать их на кружки, художественную школу, так как девочки 14-15 лет очень боятся такой нахлынувшей волны из Средней Азии людей. Вот. Потому что они оскорбляют их, вот, нецензурно выражаются при них. Жить здесь невозможно. Выживают отсюда русскоязычное население. Ушундай, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй, ушинтип видеообращение кылыптыр Россиянын президенти Путинге. Бул, менимче. Жөн калбайт, туугандар, муну албетте карашат, ошондой эле күчөтүшөт да, режимдичи кармашат, депортация кылат. Эми мигрант деп атат, Кыргызстан, кыргыздар деген эмес, мигрант деп атат. Мигранттардын арасында биз дагы барбыз да, биз дагы мигрантпыз. Ошого өзүңүздөр да этияттайсыздар, абайлайсыздар. Таксисттер, ал жака барганда да этият болуңуздар, жашоочулар, абайлаңыздар. Баардыгыбыз мекенге эсен аман барып, өзүбүз ошол жакта кызмат кылайлы. Баардыгыбыз мигрантпыз, иштегени келгенбиз, этият болобуз, туугандар. Ассаламу алейкум. Эгер жакшы таксопарк издесеңиздер, таксопарк кежимдесеңиз, парктын комиссиясы болгону 2%, паркта ай сайын розыгрыштар болот. Ошондой эле сиздин машинаңыз болсо, оформить кылышты билбей атсаңыз, таанышыңыз жок болсо, өздөрүнө оформить кылып, лицензия чыгарып берет, туугандар. Болгону паркта иштейсиз, ошол, туугандар. Ушул номерлерге жазып, толук маалымат алсаңыздар болот.